Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Саламатсыздарбы? 29-май 2024-жыл, Бишкек шаары алдыда түштөн кийинки курс валюталарды көргөзүп беребиз. Рубль бир аз түшүп калгандай көрүнөт. Туугандар, биз менен болуп туруңуздар, көргөзүп беребиз. Оң тарапта «Подписаться» кнопканы басып, бизге каттала кетиңиздер. Колдоо иретинде, туугандар, бирден лайк басып койсоңуздар жетиштүү. Достор, Бишкек шаары, саат 1ден 59 мүнөт өттү. Туугандар, Ихсан ЛТД: доллар 87 сом 80 тыйын, рубль 97,8 тыйын, фунт 110 сом. Рубль түштү, резко. МКС: доллар 87 сом 80 тыйын, рубль 97 тыйын, сатуу 98,5 тыйын. Бакай банкта доллар 87 сом 70 тыйын, рубль 97,5 тыйын, сатуу 99,5. Оптима банкта доллар 87 сом 70 тыйын, рубль 98 тыйын, сатуу. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 80 тыйын, рубль 97,8 тыйын. Достор, Экспо Мани, бул жерде доллар 87 сом 90 тыйын, евро 94 сом 80 тыйын, рубль 97,5 тыйын, сатуу 99 тыйын. Туугандар, түштөн кийин түшүп кетиптир. Капаланбайбыз, ушу менен видеону аяктайбыз, балким, көтөрүлүп калар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Тапкан акчаңыздарга эң башкысы береке берген болсун.